Азаматсың, Медина. Мединаны мага Россиядан дагы кыздар айтышты, номерлерин берип атышты да. Ушундай Медина деген кыз бар экен. Мага кечээ байланышты, бирок ал бир гана сенде окуйм деп атат, байланышып кой, сен сага клиент болот экен деп жазып атышты. Молодец, ушундай өзүңдүн кыргыз кызын тандап, кыргызча айымдан окуйм деп тандап келгениң үчүн, бизди тандаганың үчүн сага чоң ыраазычылык. И аябай сонун, прям биринчи жолу ушуга барганда эле сразу эле фигура болуп эле, Нурияга фигура болду окшойт. Сразу эле өздөштүрүп кетти да. Молодец, сонун. Супер. Саламатсыздарбы, кутман кечиңиздер менен. Заткан эже, сиз айтып отурсаңыз, мен баягы азыр китеп жазган блокнотторумду карап отурам, бир ай мурун, 2 ай мурун жазгандарымдычы. Мен даже Иннанын сабагын окуп жүрүп эч нерсе түшүнбөптүрмүн да. Анан бир эле разборго бардым сизге. Даже мен трансформация уккан эмесмин, бир разборго бардым, Нурияга фигура болдум. Анан ошодон кийин түшүнүп баштап алдым, ушундай болуп турбайбы депчи. Анан азыр эң кызыгы, мен вообще Иннанын сабагын ачып караган жокмун, ишенесизби? Только кыргызчаны даже бүтө элекмин. Ошо кыргызчаны будан тигини эле карап, ошо эки эле сабакты карап атам. Аябай ыраазымын, вообще сонун да. Вообще азыр бизнес разборду баштадык, кудай буюрса. Сонун көрсө, биз баардыгы биздин могу ичибизде экен да баардык нерсе, а биз ошону сырткы дүйнөдөн издеп жүрүптүрбүз да. Аябай өзүмө да ыраазымын ушу окуп атканыма. Анан ошо кыздарга ыраазымын, биз группалаш болуп келген кыздарга ыраазымын. Балдарым келип калды. Тиги сонун кыздар ар дайым фигура болуп, поддержка болуп бизде азыр. Анан чексиз ыраазымын ушундай билимди ушундай тереңдетип. Анан сиздин энергетикаңыз аябай башкача экен да. Мен кыздарга да айтып калдым, эженин барбы, колуң жууп, сиздин баягы жаныңызда отурган энергиясын байкайсың го. Аябай ушунчалык сизде мындай эми эч кандай эме жок да, тынч экенсиз да, аябай ушунчалык тынч экенсиз, жан дүйнөңүздү сезип аттым. Аябай ыраазымын, терең терең ыраазымын. Даже кыздарга айтам да, мен даже окружениемде кыздар көп да эми, өзүңөр үчүн окуп алгыла депчи. Өзүң ар бир айым окуса, бул өзү эле отуруп үйдөгү эле проблемасын, көйгөйүн чечип эле, жанындагылардын, кошуна туугандардын эле проблемасын чечсе болот экен да. Анан буюрса, алдыда аябай пландар көп. Баягы өткөндө сиз айттыңыз эле го, доказать эт депчи, күйөөңө доказать эт деп. Бир чет өлкөгө путевка алдым да мен күйөөмө. Мен төлөйүн дедим, мен төлөйүн деп. Анан ошого эме болуп атабыз, кудай буюрса. Анан ошол ыраазымын. Анан өткөндө ретрит аябай сонун болду. Тиги Гүлдест эжеге отдельно салам, ысык салам, аябай сонун эже экен, сонун иштештик, аябай сонун. Дагы ретрит болсо, дагы с удовольствием барам да. Анан өзүмдүн группалаш кыздарыма ыраазымын, ушундай сонун эжелерди, сиңдилерди таптым бул жактан. Бири бирибиз менен эч ким билбеген сырларды сырдашып, эже сиңди болуп калдык. Буюрса, разборлорубуз уланып атат биздики, бизнес разборлор. Ыраазымын, аябай чексиз ыраазымын. Сонун, сонун, Медина, сен жакынсың да мага, жалда экөөбүз жакын турабыз. Энергиясы келип, прям ысып, тердеп кеттим. Өзүм да тердеп кеттим. Ошону айтам, чувствуется да, эң жакын турган менде Медина. Сонун, Медина, азаматсың да. Менин кыргызча тартылган курстарым сонун да, аябай жеткиргенге аракет кылганмын разбор аркылуу. Бирок бул методиканы жараткан, бул методиканын источниги бар Инна да. Ал сабактарды дагы сөзсүз түрдө көрүп коюңузду сунуштайм, конечно, да. Себеби дегенде, сен азыр бул методиканы түшүнүп калдың уже, аны оңой эле түшүнүп аласың. Бизде көп эле биринчи трансформация курсун окушат, окушчу мурунчу, анан академияга барып, анан окугандар болгон да. Биринчи академияны окуп, ал жактан түшүнбөй, анан кайра келип трансформацияны окуп, бул жактан мен аларга аябай түшүндүрүп, анан кайра барып, анан академияны окуп, а мындай турбайбы деп түшүнүп кеткен окуучуларыбыз көп болгон. Гүлзар, ким эле, Гүлзат Батыркулова, Адиналар көбүнчө бизден окугандан кийин кеткен кыздар да, чыккан мастерлер. Сонун, рахмат, ийгилик сага. Жолдошуңа доказать эт деген жокмун, жолдошуңа результат көрсөт дедим. Да, молодец. Сонун, ийгиликтүү путешествие каалайм, бүт өзүңдүн кыялдарыңдын баардыгы орундалсын. Рахмат бизди тандап келгениңе дагы бир жолу.